Ассаламу алейкум. Баарыңыздар сурап жаткан ушул пылесос боюнча айтып өтөйүн. Бул пылесос аппак килемдериңиздин үстүндө калган дактарды дагы таптаза кылып кетирет жана сиз бул пылесосту алгандан кийин килемди эч кандай сыртка алып чыгып жуубай каласыз. Моминтип эле үйдө эле турган жеринде эле жууп коесуздар. Караңыздарчы, аппак килем кара топурак чачылгандан кийин эле кайра дагы аппак болуп калды. Буну ачып тазалап сонун иштетсеңиздер болот. 150 миң сомдук азыр пылесостор сатылып атат. Ошондон эч кандай кем эмес. Бул Турция, туугандар, Турция.